Ассалому алейкум, Азыр Алан каналынын катталуучулары, урматтуу мекендештер! Бул төртүнчү чыгарылыш. Биринчи чөптөрдү тарттык, койлорду, тоокторду, койлорду кайрадан тартып турган музоолор жака келдик. Мына, музоолорду баштадык. Достор, видеонун акырына чейин көрүп, лайктан аябай басыңыздар. Видео жакса, лайк басып, суроолорду комментарийде калтырсаңыздар болот. Каналга катталганды унутпаңыздар. Ассалому алейкум! Канча сурап атасың? Мага 25. Бул канча айлык? 1 айлык. Не деген порода? Өзүбүздүн Ала Тоо порода экен. Эркек торпок, 25 000, 1 айлык. А бунусачы? Бул эркек, үчөө тең эркек. 25тен сурап атасыз. Өзүбүздүн Ала Тоо породалар. Мына, караңыздар. Видеодон алыстабай лайк басыңыздар, иә. Мал арзандап кетти. Алуучу аз, чөп кымбат дейт байке. Так, могу жерде уйлар алынып тур, ошону сурап келейин баасын. Я вот где выход. Это покупали, да, байке? Да. За сколько это, скажите? Сам хозяин он. Где? Покупали вы? Сзади. Канча болду бул? За сколько брать? Жети. 67 000 сом. Булчу? Бул 90. Бул 90. Бул не деген порода? Ала Тоо? Ала Тоо го дейм. Ала Тоо, а мына кунажынчы? А, билбейм мен. Аны билбейсиз, э? Бул деген эме. Чала. Смешанный. Ушундай деген порода. Байке, алдыңызбы муну? Иә. Канча сурап атасыз? Эркек экен, 35, 2 айлык окшойт, э? Эркек, 2 айлык окшойт. 2,5 айлык, 35 000 сурап атыптыр. Не деген порода бул? Ала Тоо, өзүбүздүкү эле. Ала Тоо порода, ушундай эркек торпок, 35. Канчага болот бу? Базар аламы деген. Бере турган жериңиз канча? 33 болот, э? Мына, достор, караңыздар. Үйдө ушундай торпок эле алышыңыздар керек болсо, ушундай баа болуп атат мына. Бүгүн 4 июль 2021 жыл күнү, апта күнүгө жекшемби, Сокулук мал базарындабыз. Эми четтен баштап сурай берейик. Ассалому алейкум. Канча сурап атасыз торпокко? 25. 25 миң. Канча айлык? Базар аламы деген. Азыр. 25 сурап атасыз, э? Не деген порода бул? Канча айлык дедиңиз? 1 ай. 1 ай. Ала Тоо, э, бул, э? Лимузин деген порода дейт. Бул десем. Так, болчу. Сиздики бул? Сиздики эмес, э, болчу. Канча сурап атасыз? Муну Э. 26. 26 миң, эркек, канча айлык? 2 айдан өттү. Не деген, Ала Тообу породасы, э? Мындай эле, простой эле. Мындай эле простой. 26 болсо канча болот эми? 23 болобу? Цена. 25ке. 25ке. Мынау черно-пестрыйчы? Айтып атам. Бул ургачы. Бул ургачы. Канча айлык бул? Бул деле ошол 3 айга барып калды. Буга да 26 сурап атасыз, э? Э, 26 сурап атам. Канчадан болот эми, болушун айтыңыз да. Болусунан экөөнү 50гө бермекмин. Экөөнү 50гө бермекчисиз, э? Жакшы. Бар беле? Бар, э. Так. 703 0703 05 05 70 70 00. 00. Ушул номерге чалыңыздар, дагы бар экен үйлө. Ушундай болгон музоолор. Чалып туруп алсаңыздар болот. Дагы үйдө кандай порода бар? Бүгүн чыгат түштөн кийин эле. Бүгүн түштөн кийин? Ооба. Канча экен базар аламы деген? 30. 30 миң. 3 айлык окшойт, э? Ургачы 3 айлык, 4 ай. 4 ай. 4-5 ай болуп кетиптир. 30 миң сурап алыпты. Бул кимдики экен алар? Оны 50 деп атат. Ого, эркек торпок экен, 7 айлык го дейм булар, э? 50 миң. 8 калган го, 8 9. 8-9 айлык. 7 миң. Ээси каяктамы мунун? Олар канча экен, э? Ээси жок. Ээси жок. Сиз канча сурап атасыз буларга? 21ден. 21ден. Эркектер бу? 1 ай болду окшойт, э? Канча күндүктөр? Болду, мына 20 күн. Берки 20, бул 1 ай. Өзүнүн. Баары ала тоо породалар окшойт булар, а? Болуш, канчадан бересиз буларды? 20дан, э? Жакшы. Четтен тартып келгенде мына сындуу музоо экен. Канча сурап атасыз? 39. Канча ай болду? 39. 2,5 ай болду. 2,5 ай экен. Мына 39 000. Ала тоо порода? Ооба, местный. Местный ала тоо порода экен мына. Сындуу бычок экен. Бул канча сурап атасыз, беке? 35 000, эркек экен. Канча, 2 айлыкпы? 3 айлык, 35 000. Канча болушу, канча болот эми? 34кө бересиз, э? Ала тоо окшойт. Бул мына сиздерденби? Канчадан болуп атат? Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? О, музоолор. 40тан сурап атабыз мына үчөөүн. Эмне деген породалар бар? Булар швиц. Швейцар. А наркыларчы, алалар? Мобул ургач торпок, бул дагы 40 сурап атабыз. О, ургачы. Канча айлык бул? Мобул экинчиси ургач торпок. Канча айлык бул? Наркылар эркек экен, э? Алар канчадан? Алар 50дөн. 50дөн. Булар башка жактан келдиби же местный эле порода? Булар Россиядан келген энелери. Бул жакта туулду. Бул жакта туулду. Так, телефон номер бересизби? 505. 0505. 80 50 44. 80 50 44. Сокулукта турат, а булар, э? Мына караңыздар. Сурап атабыз. Түшүп берет мына. Мына болгон бычоктор. Жакшы экен, мияктан тарта албадым. Жакшы көргөзүп. Ушул номерге чалсаңыздар болот. Так, мына тартып кете берейик. Айда, канча сурап атасыз? Кайсыны? Булар эркек. Эркек канча? Булар экөө 38 сурап атам, эркек. 38. 14төн болуп калат. 38. 38ден. 38. А буларчы? Булар 10 000 берем. Ладно, Али, удачи тебе, работай тоже. Что, подойдешь? Менин сөзүмө кыйналып кетти мына. 10 000 берем дейт. Если что, да, Алексей. Жакшы, бирок кыргызча сүйлөдү, рахмат. Так, мында четтен сурап бара берейик. Сындуу сындуу торпокторду. Порода алабыз, порода дейт. Байы, канча экен бул? Баягы тартыппын да мына. Сындуу. Мынаны тартайын. Канча сурап атасыз? 30 000 сом. Эркек, э? 2 айлык. Булчу канча сурап атасыз? Ургач канча сурап атасыз? 22 000 сом. О, эркектер канча сурап атасыз? 20. Жок, түшкөн жоксуз. Так, мындай болгон торпоктор. Эже, канча сурап атасыз? Бычокко? 35 000 сом. Так, мына дедтин торпогун постоянно тартам. Дед, кандайсыз? Канча сурап атасыз? 25 000 сом. Жакшы. Шеф, канча сурап атасыз? Базар аламы? Канча сурап? 30 000. Канча айлык бул? 3 айлык, ала тоо окшойт, э? Швиц. Бул местный порода. 32 000. Канча айлык бул? 4,5 ай. 4,5 айлык торпок, местный порода, 32 000. Болуш канча болот эми бул? 31ге берем. 31ге бересиз. Жолуга. Жакшы. 1000 сом түшүп берем дейт. А буларчы, кимдики? Сиздердики эмес, а? Макул, жакшы сатып алыңыздар. Байке, канча сурап атасыз? Кайсынысы? Мына. Ургачысыбы? Ургач канча? Ургачы 15ке берейин. Наркычы, эркек? Наркысам 20 деп атам. Сурап атасыз. Камы бар, сурап атам. А бурый швиц. А, искусственный. Искусственный бурый швиц дейт. Макул, швиц, швиц. 20. Канчасы? Ала тоо. 35 дейт. 35 000 сом. 20, мына 15 дейт. Ушундай болгон баалар. Канча болду бул? Ия. 25. Байке, канча сурап атасыз? 35. Эркек экен, э? Мына ала торпок 35. Бул да 35. Достор, базар кайнап алат мына. Видеону аяктайм. Видео жакса, лайк басып, суроолор комментарийде калтырыңыздар. Досторуңуздар менен бөлүшүп кетиңиздер. Могуну тартып койчу. Айтпай, колун көтөрүп Базарга десең. келдим деп койчу. Мал. Атың ким, атың? Айт. Мал базар деген. Сокулук мал базарына келди. Канча сурап атасың мына? Темасы не болот? Музоолор болот, сүт эмгүч торпоктор. Канча сурап атасыз буга? Сокулук болот да. Сокулук мал базары. 35 миң сом. Достор, каналга катталганды унутпаңыздар.